Урматтуу бир туугандар, Ыйсанын сүйүүсү менен салам айтам. Кудайдын тынчтыгы сиздерде болсун. Мен сиздер менен ушу 10-Забур менен бөлүшүп турам. Ырчылар тобунун башчысына. Дөөттүн забуру. Теңирге таянам. Мага куштай болуп тооңо учуп кет деп кантип айтып жатасыңар? Анткени мына кудайсыздар караңгыда таза жүрөктөрдү атыш үчүн жаа чоюп жатышат. Жебени жаанын жибине салып жатышат. Пайдубалы бузулган соң адил адам эмне кыла алат? Теңир өзүнүн ыйык ибадатканасында, Теңир асмандагы тактысында. Анын көздөрү адам баласын көрүп турат, каректери аларды сынап турат. Теңир адил адамды сындан өткөрөт. Ал эми кудайсыз жана зордук зомбулукту жакшы көргөндү анын жаны жек көрөт. Ал кудайсыздарга күйүп турган чокту, отту, күкүрттүү жамгырдай жаадырат. Күйгүзгөн ысык шамал алардын чөйчөктөгү үлүшү. Анткени Теңир адилеттүү, ал чындыкты сүйөт, анын жүзү адил адамды көрүп турат. Омин.